Кудай Таалам эгерде пенделер намаз окуп аткан болсо, ошол периштелерге мактанып: «Көрдүңөрбү менин пенделеримди, булар намаз окуп атышат», — деп ошентип мактанар экен. Айтат пайгамбарыбыз: силердин амалдарыңызды жазган периштелер бар, ошолор алмашып турат күн түн болгондо, багымдат намазында жана асыр намаз алмашып турат. Алар асманга көтөрүлгөн учурда Кудай Таалам өзү билип турат, бирок ошолордун оозунан чыккандыгын уккусу келип турат: «Менин пенделерим эмне кылып жатышат, көрдүңөрбү, билдиңерби?» — деп сурайт дейт. Сураганда айтат: «Биз келатканда пенделериң намаз окуп атты эле жана биз эртең менен багымдатта барганыбызда дагы пенделериң намаз окуп аткан экен», — деп айтышат. Мына ушуну менен Кудай Таалам пендеси намаз окумаса сыймыктанат. Демек, эгерде Кудайдан колдоо күткүң келсе, Кудайдан жардам күткүң келсе, урматтуу бир тууганым, анда намазыңы калтырбашың керек, намазга аракет кылышың керек. Намаз адам менен Кудайдын, пенде менен Кудайдын, Аллах Тааланын ортосундагы байланыш.